Жайлоо бакчалары өнүгүүгө өбөлгө. Кийин берет мына. Айелге. Так. Андай учуп бара жаткандай, калкуналы жарышка тайкурууну чапкандай, кандай адам тең турат, албай жүрөк кулпунат, жалпы тегиз келсек жолундасын. 2014-жылдын жай айларында Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду тарабынан республиканын аймактарында 35 жайлоо бакчалары ачылып, тоолордо жашаган малчылардын балдарын ар тараптуу өнүктүрүүдө, билим берүүдө жана тарбиялоодо жаңы мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Не надо ждать от государства строительства. Мамлекеттен заңгыраган бала бакча салып берүүсүн күтпөш керек. Бул иштер өлкө казынасына байланыштуу. Ошондуктан өз күчүбүз менен алыбызга жараша бала бакчаларды түптөп алсак болот. Болгону көңүл керек. Негизги балдардын келечеги үчүн мамлекетти эле карап отурбай, коомчулук ушундай жол менен жардам берсе болот. И организовать вот такой садик на жайлоо. Бул иштер Айыл чарба жана мелиорация министрлигине караштуу Жайыт департаменти, Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги, Ишеналы Арабаев атындагы мамлекеттик университети, Ош мамлекеттик университети, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жергиликтүү жайыт комитеттери менен кызматташтыкта ишке ашты. Жайыт комитеттери буга чейин бул процессте мындай жайлоо булакчысын ачып көргөн эмес, тарбиячылар менен иштеген эмес, ата энелер менен бул багытта иштеген эмес да. Биз жанагындай Ош шаарында жана Бишкек шаарында аларга тренинг өткөзгөн мезгилде муну ишке ашырса боло тургандыгын түшүндү да. Негизги тоскоолдук ошол алардын өзүнүн баягы бул биздин колдон келет деген бир ишеним жаратыш болду. Саламатсыңарбы, балдар? Силер жакшы окуйсуңарбы? Өнөктөш катары Ага Хан фонду, ЮНЕСКО жайлоо бала бакчаларын китептер менен камсыз кылууда жардам көрсөтүштү. Ал эми Финка, Мол Булак, Бай Түшүм, Компаньон, Бакай банк, Айыл банк сыяктуу финансылык мекемелер жайлоо бала бакчаларын канцеляриялык товарлар менен камсыз кылууда жардам берди. Ата энелер, коомчулуктун өкүлдөрүнүн ичинен бул саамалыкты кош колдоп, колдоого алган жана кызыккандар да болду. Балдар бул жерден көп нерсени үйрөнөт экен. Үйдө жүргөндө эчтеке андайды биз үйрөткөнгө убактыбыз жок да, а бул жерден болсо баардык нерсени үйрөнүп атат. Шарттары бар, ойнотот, ырдатат, ар нерсени тарттырып, көп нерселерди үйрөнүп атышат бул жерден. Жайлоо бала бакчаларынын ачылышы жайыт департаменти менен тыгыз кызматташтыкта жүрдү. А дегенде мындай чочудук эле да, чын эле бул кандай болуп калар экен. Түз эфирден, телевидениеден дагы ушул демилгени айтып чыкканыбызда суроолор берген да: ой, мына шаарда, райондун борборунда бакча уюштура албайсыңар, анан тоонун башында кайдагы жомокту айтасыңар деген дагы суроолор болгондо, биз аябай көңүлүбүз чөгүп, бирок биз сөзсүз уюштурушубуз керек деген мындай чыйра алып, кайра ушуну уюштура баштадык. Анан уюштурганыбыздан кийин өзүбүз да кайра сүйүнүп калдык. Сөз болуп жаткан жайлоо бакчасынын бири болгон Ысык Көл облусу Жети Өгүз районундагы Кызыл Суу жайыт комитетине караштуу Ананайка жайлоо бала бакчасына токтоло кетели. Бул бакча Жети Өгүз районунун борборунун түштүгүнөн 18 чакырым алыстыкта, Чоң Кызыл Суу коктусунун ичинде жайгашкан. Бала бакча алыстан келе жатканда эле кызыл тазыл катар желекчелер илинип, өтүп бара жаткан ар бир адамды кайдыгер калтырбайт, өзгөчө маанай тартуулайт. Эл билбейм, түшүнбөдүм эмнеге ушул күнү башкача шайырмын мен мындай. Бала бакчаны ачуу, камсыздоо жоопкерчилигин алган Кызыл Суу жайыт комитетинин башчысы Сулайымбеков Турганбай, тарбиячы Шаршеева Жеңишгүл эжелер жай бою жигердүү иштешти. Бала бакча 2014-жылдын 13-июнунан баштап иштей баштаган. Жайгашкан жери Ак Таш конушу. Бала бакчага Кызыл Суу, Оргочор, Полянка айылдарынан жалпы 30дан ашык балдар келишет. Бул бала бакчанын негизги жетишкендиги катары бала бакчанын иштешине айыл өкмөт, жергиликтүү кеңештин депутаттары, ата энелер менен тыгыз иштегендигин белгилеп кетүүгө болот. Биздин боз үйдүн ичинен төрт бурчтукту тапкылачы, белкага жардам берип. Кана, ким айтат? Төрт бурчтук кайсы? Төрт бурчтук саат төрт бурчтук экен, э? Бул бала бакчанын ачылган себеби, биринчиден, бул малчылардын балдары көбүнчө тоодо болуп калып, айылдан алыстап эметип калат экен да. Ал эми бул жерде бала бакчада болсо, жок дегенде ручка кармаганды үйрөнүшүп, баягы бири бири менен мамиледе болушуп, баягы тартынуу сезими жок болот экен да. Жайлоо бала бакча долбоорунун алкагында Роза Отунбаеванын демилгеси. Эл аралык коомдук фондунун негиздөөчүсү, Кыргызстандын экс президенти Роза Отунбаева 2014-жылы 7-августта Ош облусунун Кара Суу районундагы Маады жана Кашкар Кыштак айыл аймактарына караштуу жайлоо бала бакчаларынын ишмердүүлүктөрү менен таанышты. Бул сапарда Кара Суу, Алай, Өзгөн жана Кара Кулжа райондоруна караштуу айыл өкмөттөрү, жайыт комитеттеринин башчылары, райондук билим берүү бөлүмдөрү, Ош мамлекеттик университетинин окумуштуулары катышып, бул саамалыктын маанилүү экендигин айтышты. Чакырыгым мындай: жалаң эле малды карабайлы, адамды карайлы, балдарды карайлы. Ошол балдар биздин байлыгыбыз, балдар биздин байлыгыбыз, ушул адам ресурсу. Ошондуктан мына биз ушундай мындай силер жасап аткан татынакай бала бакчаларды ачтык. Республика боюнча 35. Мен ойлоп атам, ушу эмки жылы 100тү ачсакпы деп атам. Ошо жайлоодогу балдар керекпи Кыргызстанга? Керектир, э? Ошол балдар как раз биздин Кыргызстандын каймагы. Ош мамлекеттик университетинин, Ош гуманитардык педагогикалык институтунун окумуштуу педагогдору ата энелер жана балдар үчүн интерактивдүү ыкмалардын үлгүлөрүн көрсөтүштү. Мына, эжеке сонун даярдап бериптир ушундай кыз бар, ооба. Бүткөндөр кол көтөрдү. Анан бүткөндө меникиндей кылып ким жасай алат? Республиканын ар кыл райондорунда ачылган жайлоо бала бакчаларынын артында шылтоо издебестен, мүмкүнчүлүк издеген, демилгени колдоп улантып кеткен замандаштарыбыздын, кесиптештердин бар экендиги кубаныч жаратат. Бул жерде, жайлоодо балдар мал айдап, болбосо торпок айдап эле жүрө бербестен, кичине болсо да мектепке чейинки өздөрүнүн билимин, ушул жерде 1ден 10го чейинки эсептерди эсептеп, ручка кармап, кагаздан бир нерсе буюмдарды жасагандарды үйрөнүп, ушундай өздөрүнүн аз да болсо сабаттарын жоюп атышат. Аймактардагы жайлоо бала бакчаларына барган балдардын ата энеси менен сүйлөшкөндө мындай ойлорун билдиришти. Балдарыбыз кичине болсо дагы мындай жазганды үйрөнүп атат, сүрөт тартканды үйрөнүшүп атат, ойношот кечкете, жакшы. Менин кичинекей неберем эчтеке билчү эмес, бияка келип көптү үйрөнүп калды. Шахмат деген, жанакы төрт бурчту, алтыданы бирдемелер чыгат экен, алып кошкон. Мына берге детсадты коюп, мына балдарды окутуп, төрт неберем ушул жерде неме болуп атыр, тарбия алып атыр. Аны окуткан келиндер, балдарга да рахмат баарине, ушунчалык билим үйрөтүп, тартип үйрөткөн. Жайлоо бала бакчаларга катышкан наристелер да кубанычтарын жашыра алышкан жок. Эме, ырларды үйрөндүм, Манас айтканды үйрөндүм, чомолук айтканды, тамгаларды, Манас айткан, ырдаганды, окушту, жазышты үйрөндүм, мушук жасагандарды, аюу жасагандарды үйрөндүм. Жабак коюп, шахмат ойнойбуз. Убактым болгондо мал жайып элеп, анан убакыт болгондо келем. Эме, ыр үйрөткөнү менен, оюн ойноткону менен, ошолор жакты. Жайлоо бала бакчаларынын калыптануусунда, ийгиликтерге жетишинде адам фактору маанилүү роль ойной тургандыгы айныгыс чындык. Бул жерде жайыт комитети дагы бизге аябай колдоо берип, баардык шартыбызды түзүп берген. Боз үйдү бир ата энебиз берген, өзүнүн ошо келечеги, балдарынын келечеги, неберелеринин келечеги үчүн бир боз үйдү жасап берген. Биз 2 ай аябай иштедик. Балдарыбыз аябай кызыгуусу күчтүү. Биринчи келгенде балдарыбыз кандай эле, балдарыбыз азыр 2 айдан кийин кандай болуп өзгөрдү, ушул боюнча аябай чоң оң жыйынтыктарды алдык. Алардын арасында жылкы бар экен. Мен түлүбөйм. Жылкы бар экен. Алардын арасында уй бар экен. Мэ, мэ. Фонд жайлоодогу балдарга театрлык постановкаларды көрсөтүү максатында чыгармачыл мекемелер менен дагы иштөөгө аракет кылды. Ош областтык куурчак театры «Алтын жөжө» спектаклин Кара Суу районундагы Кара Чукур, Алай районундагы Чыйырчык, Ноокат районундагы Кара Кой, Өзгөн районундагы Кара Шоро, Кара Кулжадагы Ажике, Кадамжай районундагы Тамаша жайлоо бала бакчаларында спектакльдерди коюшуп, көрүүчүлөрдүн сүймөнчүгүнө ээ болушту. Жемейбиз. Мен дагы жебейм. Өз баламдай бак эстеп, чал кемпирге алып барып берем. Суусамыр өрөөнүндөгү Панфилов районуна караштуу Вознесеновка айыл өкмөтүнө жана Манас районунун Үч Коргон айыл өкмөттөрүнө караштуу жайлоо бала бакчалары жайгашкан Суусамыр өрөөнүндө 2014-жылдын 14-августунда Чүй, Талас жана Жалал Абад облустарынын жайыт колдонуучулары үчүн атайын концерттик программа уюштурулду. Сүрөт академиясынын сүрөтчүлөрү балдардын алдында сүрөт тартып, балдардын сүрөткө болгон кызыгууларын жандантты. Бул бала бакчага ой пикирим биринчиден, абдан жакты мага. Себеби дегенде, ушундай алыскы тоо аймактарга балдарга деген сүрөт боюнча, искусство боюнча көп маалымат болсо, абдан сонун болот эле да, маданият өссө деген оюм ошол. Ишеналы Арабаев атындагы мамлекеттик университеттин мугалимдери балдар жана ата энелер үчүн мастер класс көрсөтүп, балдарды ар тараптуу өнүктүрүүнүн ыкмалары менен бөлүшүштү. Сегодня мы работали с брусовым материалом. Мы брали просто обыкновенную фольгу, которая в любом шоколаде есть, и из этой фольги мы с детками делали различные и стрекоз, и бабочек, и так далее. Мне показалось, что детям было очень интересно, тем более что они использовали здесь не только фольгу, но и цветная бумага, и блески, и так далее, и пуговички, и бусинки, и так далее. Эми эң негизги нерсеси, быйыл биздин тажрыйба көрсөттү: кээ бир жайыт комитеттери өзүбүз ачабыз деп, жалаң гана жайыт комитеттери өздөрү гана алектенген мезгилде ошол кыйналып калган учурлар болду да. Ошондуктан биздин тажрыйбабыз көрсөттү: ошол жайыт комитеттери айыл өкмөттөр менен, акимчиликтер менен, анан эң негизгиси маселеси, ошол райондук билим берүү мекемелери менен, анан жайыт колдонуучулар менен тыгыз иштеген мезгилде бул процессти абдан жигердүү, абдан бир сапаттуу ишке ашырууга боло тургандыгын биз өзүбүз көрдүк да. Педагогика илимдеринин доктору, профессор, кыргыз улуттук оюндары боюнча адис Таалай Үмөтов улуттук оюндардан өрнөктөрдү көрсөттү. Бир, эки, үч, Ана тизеге коюп, колду артына, белиңизди көтөрүңүз, көтөрүңүз, түз. Мына ошентип кол күрөш ойнойсуз. Кыргыз эл артисти, опера жана балет театрынын балетмейстери Сыдыков Кубан полонез, менуэт, вальс, танго сыяктуу бийлердин айырмачылыктарын практика жүзүндө көрсөттү. Бул 10-композитор Мукалаев. Өз күчүбүз менен жайлоо бала бакчалары долбоорунун алкагында Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил комиссиясы, АЙСЕК эл аралык студент жаштардын уюму, ФИДЕнин тренери Бактыгүл Тиленбаевалар жайлоо бала бакчаларына барышып, мастер класстарды көрсөтүштү, өнөрлөрүн балдар менен бөлүшүштү. Эми могу жактан карайлык. Анан ойлонуп көргүлөчү, азыр уже каранын ладьясы дагы жүрөт, бул уже зыйкырланган эмес, актыкы да жүрөт. Учурда Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду өнөктөштөр менен биргеликте бала бакчалардын санын 100гө жеткирүү үчүн белсенип иштеп жатат. Азыр колгоң алды дейт балдарды бир гана биз. Бул долбоордун алкагында миңдеген балдарыбыз жайлоо шартында билим алып, билгичтикке, көндүмдөргө ээ болушат. Ата энелер жана коомчулук кенже курактагы балдардын ар тараптуу өнүгүшүнө маани берүүсүн дагы да жандандырат деген терең ишеничтебиз.